Ассаламу алейкум, урматтуу достор, кандайсыздар? Бул чукул кабарды сиздер менен бөлүшүп коюуну туура көрдүм. Урматтуу достор, бизде өзүңөр билесиңер, Кыргызстандын мигранттары аябай көпчүлүк саны, Россиядан жарандык алгандары аябай көп, биздин тааныштар, достор, туугандар аябай көп. Азыркы учурда 21 сентябрдан баштап Путин указга кол койду, что гражданствосу бар адамдар или гражданство алам дегендер, мына Сахарова боюнча баштайын туугандар. Сахарова боюнча, Сахаровадан азыркы учурда, азыр Сахарага барсаңыздар, отдельно бир окошко ачылган. Ал жакта силерге сунуштайт. Эгерде силер биздин армияга кошулуп, эмеге бара турган болсоңор, согушка катыша турган болсоңор, силерге гражданство беребиз. Жеңил түрдө. Мурда бир 5 ай, 6 ай күтө турган болсоңор, азыркы учурда жеңил бат. Бирок бир условия менен согушка барсаңар деп. Анан мен силерден өтүнүп келет элем, бул видеонун болушунча тараткыла. Азыркы учурда мен бир аз эмоция болтам. Бул видеонун болушунча тараткыла достор. Гражданствосу бар адамдар бардыгы көрсүн, бардыгы бул маалымат менен таанышсын достор. Достор, мен бир аз сүрдүп атам. Ошентсе дагы достор, мен айта турган нерсемди айтып коеюн. Өзүңөр билесиңер, Путин айткан, биздин аскерлер азыркы учурда бардыгына жетишип атат. Эч кандай мобилизация болбойт деп. Бүгүн бардык жаңылыктарда өзүңөр көрдүңөр, Путин кол койду. Азыркы учурда солдаттар жетишпей атат. Биз дополнительно запастагы солдаттарды чакырабыз деген указга бүгүн кол койду. Ошо менен эле бирге айта кетүүчү нерсе достор. Өзүңөр акыркы кырдаалды көрүп атасыңар, Баткендин кырдаалын көрүп атасыңар, башка жакты көрүп атасыңар, өлкөбүз дагы тынч эмес, башка жактар да тынч эмес. Россияда мигранттарды кыскандарын да өзүңөр билесиңер достор. Бардыгы топтолуп келип, бардыгы ушул политикага туура келип атат достор. Бардыгы ушул бир адамдын кылып аткан бир балким колу деп айтса болот. Ошол эч кимдерди согушка чакырбайбыз достор. Бул видеону болушунча тараткыла. Москвадан мигранттарга бардык жактарга тараткыла достор. Биздин бул видеону чыгарып аткан себебим дагы Москвадан мени мигранттар аябай көп көрөт, Россиядан бизди аябай көп көрөт. Ошон үчүн бул деген видеону балким 50 миң, 100 миң адам көрөт. Баарына тараткыла достор, лайктан басып видеону бөлүшүп койсоңор аябай жакшы болот. Көрүп атасыңар достор, аябай абалыбыз оор. Азыркы учурда мигранттарды болгон тараптан, кайсыл тараптан болбосун, болгон тараптан кысуу көргөзүүдө, өзүңөр билесиңер. Балким достор, тетиги Баткенде болгон окуяга дагы балким бул нерселердин тиешеси бар туугандар. Балким деген нерсе бар, бирок так эмес. Ошентсе дагы достор, мен бир аз өзүм свободно сүйлөп атам, уже бир аз болгон эме могул жактагы эмоциялар бир аз азайып атат. Ошон үчүн мен силерге свободно түшүндүрүп айтып кетейин. Урматтуу достор, бүгүн 21 сентябрь 2022 жыл. Владимир Путин бүгүн мобилизацияга кол койду. Бирок буга чейинки өзү закондо бул нерсе жок болчу. Бир күндө эле Путин деп айтсак болот. Законду өзгөртүп бизге ушундай деген закон киргизип койду. Азыркы учурда өзүңөр көрсөңөр керек, бардык маалыматтардан, бардык тармактардан көрүп атсаңар керек. Кайсыл жактан көрсөңөр деле бул видеону лайк басып койгула. Болушунча биздин бир туугандарга, Россияда эмгектенип жүргөн бир туугандарга таратып койгула достор. Биз билебиз, биздин кыргыздар аябай бул жакта көп, Россияда аябай көп. Ушул жакта эмгектенип келет, ушул жакта уже гражданство алып, үй жай алып, уже ушул жакта жайланып калгандар бар. Алардын көпчүлүгү бул жакта служба кылгандар бар туугандар. Ошон үчүн эч кимиңиздерди согушка катышууга чакырбайбыз, өзүңөр билесиңер. Өзбектер, өзбекстандык жарандар ютубтан көрө эле жүрөбүз. Согушка барып калган учурлар болгон да. Бирөөлөр контракт менен барып калган, бирөөлөр стройкага деп барып калып, ошол жакта согушта болуп калган. Бирөөлөр акчага барып калган туугандар. Эч кимге, эгерде акча силерге прилагать этип или гражданство берем, согушка жүргүлө, же ушундай силерге моундай жардам берем десе, эч кандай ал жака барбагыла достор, ал жака кызыкпагыла. Бир гражданство үчүн силердин
жаныңар берген керек емес. Кыргыз элибиз, кыргыз жерибиз бар. Эмне болгончо дагы биз кыргызбыз. Кыргызстанда Кыргызстан буюрса өнүгөт, өсөт достор. Ошон үчүн гражданство деп согушта кетип калбаңыздарды өтүнөт элек. Ошол бул информацияны болушунча таратып, бөлүшүп койгула достор. Балким мен эмоциялап туура эмес түшүндүрүп алган болсом, туугандар, ошол бул нерсенин максаты силерди гражданство менен мындай заманивать этип согушка чакыруу максаты болуп атат. Баарыңардан өтүнөм. Бул жакта посольствого кайрылгыла, эгер ушундай силерди чакырып аткан болсо, ушундай болуп аткан болсо, ушундай керектүү органдарга кайрылгыла достор. Диаспораларга кайрылгыла. Ошол силерге кененирээк бардык маалыматтарды берет достор. Ошол достор, бул видеону болушунча биздин мекендештерге таратып койгула. Россиядагы эмгектенип жүргөн биздин мекендештер бардыгы бул видеону көрсүн, бардыгы кабардар болсун. Мен ойлойм, ушул бул жерде мен кыскача түшүндүрүп кеттим. Дагы бир маалыматтар боло турган болсо, мен силерге обязательно чыгып айтам. Туугандар, бул видеону болушунча тараткыла достор, болушунча таратып койгула. Бардык биздин мекендештерибиз көрсүн, кыргыздар буюрса өнүгөт, Кыргызстан келечеги алдында. Бир гражданствоан деп өзүңөрдүн өлүмүңөрдү, өзүңөрдүн жаныңарды ал жака арналгыла достор. Кыргызстандын гражданствосу менен деле жашооңор өтө берет достор, өтө берет достор. Ошол Кыргызстан алга, ар дайым бирге бололу. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракатух. Бүгүнкү тынчтык, амандык болсун. Сиздер менен Адиш Шаров болду. Эгер дагы бир жаңылыктар боло турган болсо, сиздер менен бөлүшөм достор. Каналга катталып лайктан басып коюңуздар достор. Ошол, бар болуңуздар, аман болуңуздар.